граждандык активисттер жумурай жыл чогулуп отурабыз. А бирок бизди өкүндүргөн бир нерсе баягы эле уйга жүгөн салабы, көнгөн адат калабы деген. Бишкек шаарындагы 1-чи райондук соту элдин конституциялык укугун бузуп туруп, 8 ноябрдан 1 декабрга чейин Ак үй айланасында эч кандай тынч жыйындар өткөрүлбөсүн деген бир таң калыштуу токтомун чыгарды. А мен конституциялык укугумду кайда катырам? А эмне де конституцияга жазып койгон? Аны каяка батырабыз, урматтуу укук коргоо органдарынын кызматкерлери? Индира Жолдубаева дагы, мен ал кечеге ишенбейм, бул 1-чи жолу эмес. Дайым эле ушундай бир коомчулукту тынчсыздандырган маселелер боюнча граждандык активисттер Ак үй жанына келгенде, алар ошентип эки бирок токтомдорун токуп бизге көрсөтө калышат. Парламент, урматтуу депутаттар, урматтуу тиги жогорку кеңеш, жогору тараптагы чиновниктер, силер суу жөнүндө кодексти ойлонуп туруп, эмне жөнүндө сөз болуп атканын биринчи терең талдап туруп анан бышырып анан кол койсоңор болмок. Элди алдап анча мынча топту кумтөргө алып барып барып чайын берип анан бузулган тиги мөңгүлөрдү көрсөтүп туруп ушундай кадамдарга барып аткандардын өзү кылмыш, силер кылымдын кылмышкерлери болуп калабыз. Жоопкерчилик тартып ушул боюнча эле кутулуп кетебиз деп ойлобогул ал. Бизден дагы мыкты азаматтар чыгат келечекте. Ошолордун алдында кантип жооп кайтарсыңар кийин? Суу жөнүндө кодекске, кодекстен колуңарды тарткыла, кол койбогула. Бизден талап ушул. Мындан ары карай Кыргыз Республикасынын президентине кайрылуу жасайбыз. Биз төмөндө кол койгон жарандар Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2015 жылдын 14 май айындагы 293 токтом менен демилгеленген Кыргыз Республикасынын суу кодексине толуктоолорду киргизүү тууралуу мыйзам долбооруна каршы пикир билдиребиз. Биринчи, мамлекеттик мыйзамдар чет элдик жеке ишкерлердин жетегине кирип, алардын кызыкчылыгын коргоп, Кыргыз мамлекетинин келечегине каршы келген кыянаттуу мыйзамдардын кабыл алынышына каршы пикир билдиребиз. Экинчи, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары улуттук мөңгү фондубузга кыянатчылык кылып, бул зыяндуу мыйзамды кабыл ала турган болсо, Жогорку Кеңештин мөөнөтүнөн мурда таркатылуусун талап кылабыз. Мына туугандар, эгерде бүгүн Жогорку Кеңеш 3-чү окуудан бул мыйзам проектисин долбоорун өткөрө турган болсо, жер жерлерде ушул колду топтоп баштайбыз жана Жогорку Кеңеш таркатууну талап кылабыз жана баарыбыз бирдикте аягына чыгышыбыз керек. Буга окшогон жалаң базардан келген базар комдордон көрүнгөн жерде буга чейин алдым саттым жуттум иштер менен жүргөн, бирок эл үчүн бир маселе көтөрө албаган депутаттардын бизге кереги жок. Буга окшогон депутаттардан биз кутулушубуз керек. Буга чейин колуңарда канчалаган тизмелер бар, бир кезде үзөн кугушту саткан саткындардын тизмеси бүгүн жүрөт арабызда. Каркыраны казактарга кетип атканда саткан депутаттардын тизмеси жүрөт. Мына ушуга окшогон кыянат чечимдердин ичинде бүгүнкү күндө ушул суу кодексине өзгөртүү киргенде за деп добуш берген депутаттардын тизмесине коштуруп жазабыз. Бул мөңгү казылып жок боло турган болсо, ушунун аркасынан Кыргыз Республикасына экологиялык жана башка зыяндар гана келбестен, мындайча айтканда, буга чейин Акаевдин учурунда, Бакиевдин учурунда кылмыштуу жол менен уланып келген, ошол эле ушул азыркы иштеп турган президент Атамбаевдин учурунда уланып келген кылмыш иштер эмкиде Сооронбайдын учурунда да уланат. Биз мына эмтен ушул учурда токтотуп калбасак, мындан ары карай улана берет туугандар.